Арбаңыздар ардактуу Алма Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Тарых музейинде кыргыз эл акыны Элмирбек Иманалиевдин Булбулум, Булбулум ай аталышындагы экинчи китебинин ачылыш аземи өтүп жатат. Кызыктуу репортажды биздин каналдан көрсөңүздөр болот. Арузатым ой чырагым аппагым. Сени көрүп мен тазара баштадым. Албетте. Элмирбек эли турганда мындай эч качан өлбөйт. Бирок өзү тирүү болгондо бир башкача болмок да эми ал деле мен айтпасам деле белгилүү тирүү болгондо бир жакшы болмок өзүчү, бирок ошентсе дагы өзү мындай көрүп аткандай ушундай бир аркасында бир чоң бир казына калтырып кеттир. Балдар мындай экен да, баягы убакыт дарылайт деген сөзгө мен кошулбайм да. Биздики азыр башкача бир сагыныч болуп атат да. Анан албетте атасын эстеп ыйлашат. Да кичинекей балам өзү бир жашта эле каза болгондо. Азыркыга чейин ал билет да мындай атам мындай эч мындай эме да, кандай деп айтсам кыйын азыр. Биз ал жарабыз дагы деле кете элек. Биз күндөн күнгө башкача бир сагыныч менен күнүбүз өтүп атат десем болот. Күндөрүбүз ошол. Анан акыркы суроо ушул эшикке баягы биринчи аманатты деп кандай айттыңыз эле, баягы токтоп жүргөн каражатыбыздан болду деп, бул экинчи китепти каражат маселеси кими көтөрүп, ким колдоо көрсөттү материалдык жактан? Бул китептин чыгышына өзүнүн шакирттери колдоо көрсөтүп ушул китепти чыгарышты. Кайран жаздык өткөнчө кайрылбастан кеткенче кагылайын арузатым айланайын мага. Сайма үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200'дөн ашуун телеканал. Старт жана Окино кинотеатрлары. ТВ приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгөз толугу менен кошул. Арадан тай билинбей эле деп айткандан алысмын. 3 жыл өтүптүр. Бул күндөр чындап абдан кыйын болду. Баягы айтып кот эмес, бул убакыт акырындап дарылайт депчи, бирок андай эмес, тилекке каршы. Убакыт деген болгону баягы көртүрлүк алаксытуу менен, жумушка алаксуу менен, мисалы үй бүлөгө алаксуу менен өтүп кетет экен да. Бирок баягы ичтеги жүрөктөгү жара бул эч качан жабылбайт окшойт да. Тескерисинче ошол нерсе баягы улам улам баягы кусаланууга, сагынууга алып келет экен да. Эмне кылабыз, тилекке каршы адам таппай калган соң болгону ошол бейишин тилейт экенбиз. Атамдын бейишин тилейм, ошо ата энемдин бейишин тилейм. Бул жактагы балким аткарылбай калган нерселерди мен ойлойм, тигил жакта дагы ошол балким ошол жакка дагы бир пайдасы тийип, ошол жакта дагы элдин жүрөгүнөн бир түнөк тапчу бир балким оондорду жаратып аткандыр, балким ырларды жаратып аткандыр деп өзүмчө бир ичимден ойлонуп коем да. Ошондо ишенгим да келет. Карайлаган көңүлүмө нур толу. Кайра баштан төгүлөйүн ыр болу. Мен атамдын жана сүйлөгөндөрүн жана үндөрүн эстейм. Кандай басканын, кандай жүргөндүн, жүргүчүлөрүн кантип мага тарбиялагандарын билип эстейм. Эмне деп айтчу эле сага? Кандай бол, эмне деп акыл кеңеш, кайсыл жактарга барып ойнотчу эле сен? Көп эле жакка ойнотчу, көзүнчө жанагындай парктарга ойнотчу. Панфилов паркка көзүнчө менин оюмча. Анан дагы бияктагы биздин үй жактагы жанагындай мектеп жакта да мындай айланып жүрчүк да басып. Ошо басып айланып жүрчү. Азыр мындай түшүңө кирипби же эстеп мындай кандай эмелерди мындай сезип турасың? Бирок түшүмөм, мындай көрдө кирет. Эмне дейт? Түшүмдө сүйлөйбүз. Жөн эле жолубуз кандай? Өзүбүздү азыр, өзүбүздү ачып эле турабыз да.
Сиздер жолу сүйлөшпөсүңөр, бирок мындай көрөсүң, э? Кандай кайсы жерлерден жолугушуп каласың сен? Кандай болуп кирет? Дворду. Дворду көрүшүп каласың өзүнчө. Ошо. Мен мамама айтым келдат. Разычылык билдирем аны. Ал деген кандай эмгек, кандай оюу менен жазап, мындай 3 китеп чыгарды, 4 китеп чыгарды. Кантип бул 4 китеп канча бир 2 жылда жакшы бир оондору чыкты. Казакча чыкты. Дагы кыргызча бар. Дагы аманат. Тактыр мени каалагандай калчадым. Акын болсо алып бүтчү чарчадым. Жаштык узап кетелик те бир жолу. Эмгеги балабызга жараткан талантты аябай чинебей өзү көтөрө алмыз кылыптыр деген экен. Элмирбектин комузчулугу, Элмирбектин төкмөлүгү, Элмирбектин дастан айтканы, Элмирбектин манас айтканы, Элмирбектин сахнадан ролдорду жаратып артист болгону, деле жоро жолдош күткөнү, тең туш күткөнү, ана жазкы боздой жамыратып, жүздөн ашуун атынды эл аралатып жиберди. Төкмө көрсө төл бошот деп туруп. Мына залдын жарымы Элмирбектин шакирттери. Элмир 15 жашта, мен 19 жашында тааныштык, табыштык. Ошондон бери чыгармачылыктагы ар бир жазылган, жаралган ырларына көпчүлүгүнө күбө болуп калдым да. Себеп дегенде ал убакта экөөбүздө бойдок элек көбүрөөк баарлашканга мүмкүнчүлүк көбүрөөк эле да. Элмирбек улуу акын болгон. Уктасак түшкө түрбөгөн укмуштай сөздөрдү таап жазгандагы төкмөлүктөрү укмуштай жогорку деңгээлди көрсөткөн улуу акын деп билебиз. Ошол менен эле катар Элмирбек улуу огончу, улуу музыкант деп атасак болот. Рахмат.